Постоянно знак сурайт. Өзүнөн знактарды сурайлычы, өзүнөн. Бүгүн знактарды сурайлы деп чечтик. Мына эмне знак? Бул паровой. Паровой, хит болгон паровой ушул да. Паровой ушул. Мынабычы? Бул баягы оппа жол. Оппа жол. Мына ушулар хит болгон да, ушу мына паровой менен оппа жол хит болгон өзү. Мынабычы? Мына эмне знак мынау? Бул да серьезно айтпайбы. Бул жерде тамеки чеккенге болбойт, үйрөнүп алгыла. Мынандай эгерде мындай эки неме болсо дагы ушундай бар го. Экөө болсо, эки болсо, эки жол тамеки чеккенге. Эки жол тамеки чеккен болбойт. Албетте, туугандар. Тамаша деп айтпайт. Тамаша, туугандар, Албетте, тамаша. бул бар, тамаша. Бул эми бул знактар хит болгон знактар да. Паровой да хит болгон. Эми бул хит болгон знактар. Ошого бир ушуну тартып коелу дедик. Тамаша бул, конечно, ушул жигитибиздин машинасын алып келиптир бүгүн. Сатууга бизге продажага мына. Камрини, бирок мындай жакшылыкка сатып атыптыр машинанычы. Баасында өтө арзан коюп берди, 15 миң долларга коюп берди. Кичине кеми бар. Келип сүйлөшүп болсоңуздар да болот. Машина эми сыртынан же болбосо ичине ходовой частьтардан бир жерден кылып турган иши дагы жок экен, машинанын даяр. Өзү жакшылыкка сатып атыптыр, үй алып аткан экен, ошого сатып атыптыр машинанычы. Механический сиденье, туугандар, көрүңүздөр. Автомат. Бул өзү 15 миң долларга SE комплектацияны табыш кыйыныраак. LE мисалы салон полностью простой, кожа болбойт, велюровый болот мисалы. SE-ни кожаный салондор менен SE-ни мисалы 15 миң долларга табыш кыйын. 15 миң долларга чыгат, чыкса LE чыгат. Кожаный эме, молочный цвет окшойт. Мынаны кара. Слепой зона, комплектация SE-ден. Удержание полосалар бар экен. Антизаностор бар экен. Туугандар, Камриники корейскийден отличать этет. Мынаны карай. Удержание Пуш-стоптарын полоса рульдүү болот. Люкстоп бар экен, люкстопторду көрбөй. Пуш-стопты кара. Пуш-стоптан бери бар экен, туугандар. Кнопканы бир басасыздар, кете бересиз. Анан алуучулардан знак сурабасаң керек, а? Сурабай. Алуучулар. Конкретно аларман болсо, от души түшүп беребиз. Кудай кааласа, үйгө уже сүйлөшүп койдук. Ооба. Үй алып аткан экен, ошо жакшылыкка сатып. Знакты сурабай сатат, а? Сурабай сатам. Баасы 15 миң доллар, 2018 чыгарылган жылы. Туугандар, номерин көрүңүздөр. 995 396 777. Анан бул номерге чалып знак сурап жүрбөңүздөр. Машина сатууга коюлду. Ошол машинаны сураңыздар. 995 396 777 номерине байланышасыздар. Авто Дубай, биз кызматтабыз. Братан айтат, машинаны алган адамга знактап бүт сири айтып кетем дейт. Көчө-көчөдөн Ооба, чыгып үйрөтөт, үйрөтөт. сурасаң уялбай турган кылам дейт. Ооба. Мага дагы кичине үйрөтүп кетем, кичине анча. Азыр сизден сурайбыз эми. Кайра сурайбыз деги да. Ассалому алейкум, туугандар. Бүгүн Кудай кааласа, жумадан кийин Максат автодо ушул жерде болобуз. Машинаны келип көрө бересиздер. Максат аканын өзүнөн бир жол эрежесин сурап коелу. Буга чейин бир атылдыңыз, ака, ачыгы да. Ачыгы адаштым. Адаштыңыз. Эми мен өзүм дагы бир сурап коеюн. Паровой. Баягы хит болгон паровой ушул да. Хит болгон. Бул баягы поезд жолдорун коюп чыгып, темир жолун коюп чыгып. Эме? Поезд бар деген. Поезд бар. Бул жерде мындай айтат. Беш шлагбаум, төрт шлагбаум деген. Экөөнүн бирөөсү кайсысы азыр? Мына да шлагбаум бар. Мында шлагбаум бар. Беш шлагбаум. Бул Бул баягы запрещающий знак да. Въезд запрещен. 7 тоннадан выше запрещен. Прицеп запрещен. Жинге тийсең, жакында больницага түшөсүң дегенби? Больницага түшө, баягы неме, жакынкы жерде неме бар деген. Больница. Больница деген. Больница. Неме, перекресток неме. Көрбөз болот. Оңго түз кеткениңе да болот, солго оңго бурганга да болот. Главный дорога. Перекресток. Кандай белги негизи бул? Предупреждающий. Пешеход. Такси. Баягы таксилердин парковкасы. Түз, прямо. Одна вторая дорога. Оппа жол. Оппа жол. Баягы өз мындан өткөн оппа дейсиң, анычы. Лежащий. Бул 3,5 метр высотасында экен. 3,5 метр бийиктен өйдөсүн ашканда запрещен. Бул уступи дорогу. Нара тупик. Разворот разрешен. 50 знак неме деген, бүттү деген. Тыюу салынуучу зонаны. Ооба, 50 тыюу салынуу. Главный дорога бүттү деген. Бул баягы жамгыр жаайт деп, баягындай погода. Мынды жол. Мынды жол, а? Мынды жол деген ушундай. Кошумча белги. Бул Көрлөргө өтүүгө болбойт дейсиң. Муну точно билбейт экенбиз, эркекче ачык эле айтайын да. Бул баягы көз айыз адамдар бар деген белги. Кошумча белги катары пешеходдордун алдына коюлат. Болду. Бул жерде мындай көрбөй басып кетет, пешеход кара дегенчи. Практикада эми көрбөсөң, билбейсиң да. Мен биринчи жолу жооп бердим азырчы. Алдын ала даярданган да жокмун, туурабы? Көр, жакшылап кара деген мааниде да. Бул 15, 20, 30 деген эмнеси бул э? Мына кошумча белги. Кошумча белгиби? Парковкаларга болсо керек. Парковка, платные услуги деген түшүндүрөт негизи. Бул главный дорога солго деген. Солго запрещен. Баягындай. Мына главный жол, мына бияктан перекресток бар деген. Разворот запрещен. Двухсторонний жол. 12% спуск. 12, 10% подъем. Паровой баягы. Белги кайра. Мына, туугандар, көрдүңөрбү, бул процент, мына көргөзүп коёюн. Муну 12 градус, 10 градус деп градуска чакпай эле болот. Жөн эле процент болуп айтылат. Анан канчалык туура жооп бердим өзү? Ушул жерде баягы. Азыр мынада жакшы эле, баягыңызда бирок жакшы эле өтө эле көп адаштыңыз. Көп адаштым да. Баягы предупреждающий лерди мен запрещен Запрещен дон койдум. Только запрещен дон кеттиңиз да. Ошодон келдим, а? Эскертүүнү деле запрещенный ура бердиңиз. Ооба. Болду. Эми.